2021 Баткен облусунун аймагында төрөттөн 70 ымыркай көз жумган. Ал эми 2022 жылдын 6 айында бул көрсөткүч 5ке кыскарган. Башкача айтканда 65 ымыркай каза болгон. Мындай маалымат облустун саламаттыкты сактоо тармагынын 2022 жылдын 6 айында аткарылган иштер боюнча өткөрүлгөн жыйында айтылды. Ымыркайлардын өлүмүн алдын алуу үчүн адистер эни кошпойлуу учурунда туура тамактанып, такай дарыгердин көзөмөлүнөн өтүп туруусу зарыл деп билдирди. Мындан сырткары жыйында жарандарга сапаттуу медициналык тейлөө ооруканалар арасында коррупцияга каршы күрөшүү боюнча тиешелүү жетекчилерге катуу көзөмөлгө алуу тапшырмасы милдеттендирилди. Жыйында биринчи кезекте аткарылган иш-чара 6 айлык иш-чара. Ошондой эле акыркы соц тармакта болуп аткан көрүнүштөрдү болтурбоо максатында бүгүнкү бир чоң жыйын болуп, жетекчилерге тийиштүү тапшырмалар берилди. Анан бул жерде бардык төрөтканалардагы бөлүм башчылары катышып, буларга ушул коррупциялык элементтер болтурбоо, жана ошол аялдарга тийиштүү деңгээлде саламат сактоо мекемелериндеги бардык медициналык кызмат көрсөтүү боюнча тийиштүү тапшырмалар берилди. Ошондой эле жыйында алыскы райондордо дарыгерлердин жетишсиздиги айтылды. Саламаттыкты сактоо министрлигинин Баткен областындагы координатору Арзыбек Бөрүбеков бул маселени чечүү жагы колго алынып, жакынкы күндөрү өз ара сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү менен жаш адистерди жумушка чакыруу сунуштары айтылып жатканын билдирди. Бул областын аймагында чындыгында азыр 85 дарыгер жетишсиз. Буга чейин ушул медициналык окуу жайлар менен биз тыгыз иш алып барып келип атабыз, бирок тилекке каршы жаш дарыгерлер көпчүлүк келбейт. Ошо жаш дарыгерге тартуу боюнча азыр ыйгарым өкүлүнүн орун басары өзү колго алып, бул боюнча ошол жогорку окуу жайлар менен тыгыз иш алып барып сүйлөшүүлөрдү ушундай бир колго алабыз деген чечимге келдик да. Соңунда дарыгерлердин кесиптик тажрыйбасын арттыруу максатында кызматкерлерди башка ооруканага жиберип, өз ара тажрыйба алмаштыруу боюнча сунуштар айтылды. Ошондой эле сапаттуу медициналык тейлөөнү жакшыртуу боюнча тиешелүү өкүлдөргө тапшырмалар берилди. Мадина Эсенова, Куштарбек Абдикар уулу, Алтын бешик жаңылыктары. Область боюнча дарыгерлердин жетишсиздиги жөнүндө көрсөткүч.